Чыңгыз Айтматов өзүнүн чыгармаларында бийик нрав алып, руханий идеяларды көтөрөт жана жалпы адамзаттык баалуулуктарды көрсөтөт. Жазуучу чыгармаларында баса белгилейт: жамандык жерден чыкпайт же асмандан түшпөйт, жамандык дээрлик адамдардан чыгып жатат. Ошондуктан адам өзүн өзү өзгөртүш керек. Бүгүнкү оор кырдаалда Айтматов менен бололу, Айтматов менен сүйлөшөлү, баарлашалы, маектешели, Айтматовдон кеп кеңеш сурайлы. Мен ишенем, Айтматов бизге жардам берет, бизди колдойт. Келгиле, Айтматовдун чыгармаларын чогуу окуйбуз.